Достар, жашыгы машыгуучулар, кандайсыздар? Жашооңуздар кандай болуп атат? Бул мен Максат Муктаров, эл аралык коуч, бизнесмен, инвестор. Азыркы тапта Кытайдамын. Көптөн бери түз эфирге чыкпай, бүгүн чыкканга аябай каалоом болду. Ошону менен кыска болсо дагы түз эфирге чыгып коеюн дедим. Өзгөчө бүгүнкү түз эфирдин максаты экспресс насаачылык тренингибиз ачылды. Экспресс дегенде кыска убакытта 2,5 ай, 3 айдын ичинде сонун тренингдер болуп, бул тренингде эмне аласыздар, кандай өзгөрүү болот сиздерде, эмнелерди үйрөнөсүздөр, ошолордун баарын суроолор болсо биякта жооп берем бүгүн. Биздин биякта бир аз болуп кетти. Эгер сиздерде кандайдыр бир экспресс насаачылык боюнча суроо болсо камдап туруңуздар, суроолорго түз эфирге чыксаңыздар да болот. Мен болсо мен сиздерге айтып берем, эмне деген экспресс насаачылык. Караңыздар. Мисалы бир тренингдер болот, мисалы катышасыздар, марафондор болот, дагы бирөө бирдемке ар түрдүү тренинг кылат. Мен да ошондой марафон тренингдерди өтөм. Бул экспресс насаачылык ал жөнөкөй тренингге окшобойт. Анткени тренингдерде мисалы бир күн барасыздар, 1,5 саат, 2 саат, 3 саат отурасыздар. Бир нерсе үйрөнүп, жакшы болду деп кеттиңиздер. Андан кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин эмне болот? Ал эмоция түшөт, анан баягы мурдагы абалга келип калабыз, баягы койчуманын таягы болуп калат. Ошо сыяктуу. Анан марафондор бар, 7 күн интенсивный окуйбуз, анан ал сакталат, аны көрсөңүздөр болот. Экспресс насаачылык деген сөз бул ушул экспресс насаачылыкка катышкандар 2,5 ай, 3 ай мени менен чогуу Zoom'да болот. Анан болгон окуяларды түзмө-түз бетме-бет сүйлөшөбүз. Анан мен жаңы техникаларды үйрөтөм, ошону алат дагы жаңы техника. Техника деген бул кандай деген сөз де? Мисалы, жөнөкөй эле жашооңузда бир нерселерди башкача кыла баштайсыз. Мындайча айтканда, сиз күнүгө туруп атасыз, ишиңизди кылып атасыз, күнүмдүк жашоо болуп атат, чото бир өзгөрүү болбой атат десеңиздер, ошол экспресс насаачылыктар дагы сиздин үчүн да. Уже жашооңузга бир жоопкерчилик алып бир өзгөрткөнгө даярсызбы? Мында бир өзгөртөсүзбү же ушул ойдон жашай бересизби? Сизге суроо да. Анан дайыма ушинтип жашасаңыз проблема барбы? Проблема жок, анда кете бериңиз. Проблема жок болсо проблема жок. Өзгөрүүнү каалабаган адам жашай берет. Бул жерде эч кыйынчылык да жок. Эч ким бирөөнү жамандап деле жашай бересиз, жөн эле жашай бересиз. Баягы койчуман тайгы деп жашай бересиз. Бирок мен антип жашагым келбейт да. Мен дайыма өзгөргүм келет. Анткени бул дүйнөгө келдим. Мен киммин дегеле, мисалы, канчалык потенциалым бар, канчалык байый алам, канчалык бактылуу боло алам, канчалык ийгиликтүү боло алам. Бул мага суроо, постоянно суроо. Азыр Кудайга шүгүр ушунчалык өнүктүм, ушунчалык бактылуу жашап атам, ушунчалык байлыгым болду. Мындан да чоңу барбы? Албетте, мындан да чоңу бар. Ошонун артында өзүм жүрөм. Анан артынан дайыма чуркайм, күнүгө ойлоном. Бүгүн жаңы офисим барып көрүп келдим. Эми офис алдык, ал жерди мындай жакшы курап туруп чоңураак кылабыз. Команданы чоңойтуш керек, бизнес көбөйтүш керек дегендей. Ошо сыяктуу сиздер дагы эгер өзүңүздөрдүн жөнөкөй жашооңуздар болсун, мисалы үй бүлөлүк жашооңуздар, же бир иш кылып атасыз, бир карьера кылып атасыз, же бир мындай кантип кийинесиз, мисалы бир кийимди кантип тандаш керек, анан буларды эмне үчүн кийиш керек, кимдер менен жолугуш керек, постоянно жашаган жашооңузду жашай берсеңиз бир результат болбойса, анда эмнеге аны кылып атасыз? Туурабы? Анда эмне кылышым керек деген вопрос болот, туурабы? Эмне кылышыңыз керек болсо, ошо эс ачкыч деген тренингибиз бар. Бүгүнкү эме бере турган экспресс насаачылык. Насаачылыкта жакындан сүйлөшөбүз. Ушуну кылыңыз, мындай кылыңыз деп айтам тренингде. Анан сиз барасыз, кылып келесиз, анан результаттарды айтасыз эмки сабакта. Мындай болду, тигиндей болду деп. Бул аябай жөнөкөй нерсе, аябай күчтүү нерселер. Анан атайын бир жерге барып окуп, мындай кылыш керек экен, тигиндей кылыш керек экен, тияка барыш керек экен, Америкага жок, эчтеке барбайсыз. Болгон жериңизде турасыз. Ошол айылыңызда жашаңыз, айылда турасыз, шаарда жашаңыз, шаарда турасыз, күнүгө адамдар менен сүйлөшөсүз. Бул жерде жашооңуз сразу монтип өзгөртүү болбойт. Жашооңуз эмес, ичиңиз өзгөрөт. Ичиңиз өзгөргөндө, мисалы, жөнөкөй эле нерсе айтам сиздер. Сиздердин көбүнчөңүздөр баамдаганды билбешиңиздер мүмкүн. Мындай баамдап жашаганды да, баамдап, мындай осознанно. Биринчи сознанияны алып келебиз. Мисалы, мен тренингдерде осознавать эткенди үйрөнтөм. Мисалчы, мындай ойлоңуз дейм да, мисалы, 1 жыл мурда, 5 жыл мурда жашооңуз кандай эле? Ойлонот, анда мындай болчу. Азыр кандай болду? Кээ бир нерсеге жеттиңизби дейм.
ооба жетипмин дейт, же мындай дейт, жаш ушундай отуруп дагы эле жетпей атат, дагы сиз ошол 5 жыл мурдагы менен азыркыны салыштырсаңыз сизде өзгөрүү болуп атса, ошону эмне үчүн байкабайсыз? Аны байкаганды үйрөтөм. Байкаганыңызда эле уже башкача сезим башталат, башкача подходдор башталат, ошо сыяктуу. Ошого экспресс насаатчылыкта сиздердин тез өнүгүүңүздөр болот. Экспресс насаатчылыктан башка 1 жылдык насаатчылыгым да бар. Ал жерде группа бар. Азыр 3 группаны ошол жакта окутуп атам 1 жылдан бери. Бир группа 2 класска өттү. 1 жыл бүтүрдү, 2 класска өттү. Алар уже жашоосун башкача жашашып атат. Уже канчалаган чоң өзгөрүүлөр болду. Ушундай чоң өзгөрүүлөрү мындай алар ойлошкондой эмес, мындай өзгөрүү болот депчи. Кудайга шүгүр, алардын өзгөрүүсү мени да кубандырып атат. Андан сырткары мындай 1 жыл күтпөйлү мындай тезирээк болсун дегендерге атайын кыскача кылып, акчасы да азыраак кылып, экспресс насаатчылык болду. Азыр ошого катталып жүрүп атат. Эгер бүгүн ушул нерсеге катталам десеңиздер, анда телефон калтырсаңыздар, сиздерге азыр биздин менеджерлер жазат. Биздин консультант менеджерлер дагы номер калтырыңыздар. Могул жерге жазып коесуздар, консультанттар, ошо сиздерге мындай пин кылып коеюн. Ошол эми бул неге акчасы аз, акчасы көп? Биринчи мындай караңыздар. Мисалы, тойго барган киши акчасын ойлобойт. Тойго көйнөк кийип барыш керек аялдар, туурабы? Ал жерде уже башка вопрос болбойт. Тойго барат, той болуп атат, бирөөнүн тою. Анан бирөөнүн тою болуп атат, заранее айтат, ошо эмки айда той болот. Бизде да туугандардын тою болот, 7-августта буюрса биз да тойго барабыз деп атабыз. Уже той болуп атат. Той 7-августта. Караңыздар, 1 айдан көп бар. Азыр мен ойлоп атам, туурабы? Кошмойлорду даярдаш керек, туурабы? Кыз узатуу карасак ага да кошуш керек. Анан куда жактар болсо мындай бериш керек. Былтыр да кошмойлорго биз кой бышырып бергенбиз. Түшүндүңүздөр мындай. Анан аял кишилер болсо көйнөк даярдаш керек. Бир көйнөк алыш керек, Ошол көйнөктү башына коюп алган үчүн ал аялдарда акчасы жок, пенсионер же жалгыз бой эне мындай, бирок аягында көйнөк чыгат да, туурабы? Көйнөк, ошол көйнөк кийип барасыз. Эми сизде да ушундай жашоомду өнүктүрөм десеңиз, ушул насаатчылык, экспресс насаатчылыкка катышам, бул мен үчүн өтө маанилүү, мен жашоомду сразу өзгөрткүм келет, 4 тармакты өзгөрткүм келет деп айтсаңыздар, ошол нерсеге жараша сизге да келет. Ошо сыяктуу. Могул жерде мен номер калтырып койдум. Турциянын номери экен, +95. Биздин менеджерлер онлайнда иштейт. Мына Назик айымдыкын бердим. Могул жерде +90 менен жазылган номерди кылыңыздар. Ошол WhatsApp'тан жазсаңыздар, экспресс насаатчылыкка сиздерге терең маалымат айтып берет. Анан азыр катталгандар болсо өзгөчө нерсе бар. Баасы жөнүндө да айтып берет, бирок мен сиздерге баасыдан мурда бул нерсе сизге керек эмес. Балким сизге кереги жок. Мисал айталы, сиз мындай бир серьезный жашоону өнүктүргүңүз келип атат, жашооңуздучу, азыркы жашооңуз нормальный, жашоо өтүп атат, проблема жок десеңиз, анда бул насаатчылык сиз үчүн эмес. Ким үчүн дегенде, мен ушул акчаны короткондо, ушул акча койгонумдан кийин мага 10 эсе акча келет деген кишилерге. Бул деген сөз инвестиция сиздерге, бул чыгаша эмес. Менде бир техника бар да. Туура чыгаша, караңыздар, туура чыгаша кирешенин жолун табат. Туура чыгаша кирешенин жолун табат. Мисалы, сиздер бир чыгаша кылтасыздар. Ал туура эмес, ошону караңыздар. Жөн эле бир жерге барып чай ичип койдуңуздар, жоголуп кетти, же бир нерсеге пантоваться этип атасыңыздар сыяктуучу. Ошол нерселерге кылсаңыз ал кетти, акча жок да. Анан инвестиция бар. Мен өзүмдүн билимиме инвестиция кылам. Анан ушул 5 сезүү органдан кирген информациялар бар. Ошол 5 сезүү орган кирген информациялар менин оюмду пайда кылат. Мен ошон үчүн атайын бир аябай жакшы жерлерге барам. Бүгүн офистин чөйрөсүн кыдырып келдим. Аябай сонун жерлер. Ал жерде бүт бизнестин болгон жерлери, бизнес кайнап атат, зданиялар, жаңы зданиялар курулуп атат, чоң килтейген жаңы инновациялар менен сонун үйлөр курулуп атат, сонун зданиялар курулуп атат, сонун бизнес центрлер курулуп атат. Мен ошол жактарга барам. Ал жерде уже компанияларга кирем. Ал жерде өзүм азыр компания жаңы офис ачып атабыз, ошол жака барып атабыз. Ошондой постоянный өнүгүү боюнча болот. Сиз да эгер могул жерде канча киши бар? Мага мисалы көп киши деле анчалык маанилүү эмес. Мага ким серьезный мындай өнүгөм десечи, мындай ошол кишилерге от души информация берем. Ошол кишилерди аябай өнүктүрүм келет. Ошол кишилер
Итагеле менде андай кишилер бар, насаатчылыкка катышкандар бар. Азыр аябай рахматтарын айтышат, өзүнүн болгон окуяларын айтат, кантип өзгөргөндү айтат, техникаларды ушунчалык колдонуп башка деңгээлге чыккандар бар. Уже успокойный, уже эмне баягы үйдө казынай кагылышпайт, уже бизнестери өнүккөн, мисалычы уже интернетке өтүп атат, уже Wildberries'те уже объемго чыгып калды 7 миллионго, мисалычы. Ошол сыяктуу насаатчылыкка катышкандар бар. Эгер сиз дагы мындай кайсы даражада болбоңуз, айылдан болосузбу же бир жумушта иштейсизби же үйдө отурасызбы, ошол көйнөк тойго көйнөк кийем деген сыяктуу эле ошол нерсеге аябай аракет кылсаңыз, анда ошол көйнөгүңүз сизге бир жолку тойго эмес, көп жолку тойго жардам берет. Ал деген сөз, сиз бул насаатчылыкка, экспресс насаатчылыкка катышсаңыз, биринчиден техниканы үйрөнөсүз, дагы сизде уже мындай жашоодо баягындай тунук боло баштайт да, мындайча айтканда уже түшүнө баштайсыз. Бул эмне дегенчи. Азыр жашооңуз мындай карасаңыз аябай башаламан. Анткени максатыңыз жок, чоң нерсе кылбайсыз, баягы эле нааразычылыктар болуп атат, үйдө уруш талаш, бала чакаңыз менен түшүнүшүп албай атасыздар, кээ бирке подростковый возраст тил укпай калды. Анан биздин жөн эле банани сөздөр бар, элдин арасында жүргөн жөн эле бир нерсени кайталай беребиз, бир решение жок эле, кайра эле да ошону кайталайбыз. Бул неге кайталап атасыз? Эгер ошондой проблема болсо неге чечпейсиз? Түшүнүктүү болдубу? Чечпей отурасыз, дагы эле бирөөнү жамандатасыз, дагы эле акча жок деп атасыз, дагы эле бул кыйын. Сиз өзүңүз решение бермейинче, чечим чыгармайынча жашооңуз өзгөрбөйт. Аны каяктан билем? Кудайдын сөзүн айттым. Өзгөргөндү өзгөртөм деп. Ошол сыяктуу өзгөрсөңүз өзгөрөсүз. Мына могул жерде WhatsApp жазып атат, Динара деген айым сиздерге консультанттар аз байланышат. Консультанттар деген сиздерге реальный консультация берет. Кандай деген жашооңуз өнүгүш үчүн алар сиздерге жардам берет. Кайсы техниканы үйрөнүшүңүз керек, кайсы жактан алып барышыңыз керек. Ошого мен мындай серьезный чечим кылгандар менен аябай жакшы иштейм. Жашоонда серьезный болбогондор, жашоонун өнүгүшүнө бир кайдыгер карагандар, эгер сиз өзүңүздүн жашооңузга кайдыгер карасаңыз, анда башка бирөө сиздин жашооңузду ойлобойт. Менин жашоомдо эч ким келип эшигиңди ачып, максат жүр, сени дүйнөгө чыгарайын деп эч ким келген жок, келбейт дагы. Бул да сизге да келбейт. Мен аны сизге ачык айтып атам силерге. Ошону айтып атам. Бул жашоодо эч ким келип колуңуздан жетелеп, жүр бияка алып бар, жүр байытайын сени, мындай кылайын деп антип келбейт ишке. Өзүңүз бир чечим чыгарыңыз, умтулуңуз. Мага окшогон коучтар определен техника үйрөтөт. Ошолор эле. Ошон үчүн өзүңүз чечим чыгарбасаңыз, баягы койчуман таягы. Макул, ушул акча экен, канча экен, бир риск кылып көрүңүз. Итак эле бир какой-то риск кылдыңыз, убагында алдыңыз, ал уже иштебей калды, iPhone алдыңыз, уже өтүп кетти. Аны iPhone 7-ни аз канча сомго сатасыз? iPhone 7-ни убагында канча калгансыз? $2000 калгансыз, $1,500 калгансыз. Азыр iPhone 7 уже эмне болот? Аз ишке жарабай калды. Эми караңыз, бул насаатчылыкта бул iPhone-го кылып өтүп кетпейт. Бул наоборот, бул өөрчүйт. Сизге урук келет мээңизгечи. Анан насаатчылыкты окуп атканда уже жашоолорду башкача подход менен карайсыз. Туугандар менен, бир туугандар менен мамилени оңдойсуз. Аягы, күйөөсү, үй бүлөдөгү карын катнаш башкача боло баштайт. Мындай реальный өзгөрүү болот. Мен бул өзүмдүн жашоомду өзгөргөндөн кийин Кудайга миң мертебе шүгүр, уже постоянно эмне кылып дагы өнүгүп келем. Бирок канчалык өнүккөн сайын үйдө дагы казанай кагылышайын дей баштаганда, мен техникаларды билген үчүн мындай буйта өтүп кетем. Андан кийин карасам эле уже баягындай экзаменден өтүп кеткенден кийин уже результат чыгасы да, тура сизге уже 5 аласыз же результатты өттүң дейт, ошол сыяктуу. Бул жашоодогу тренингдерден дагы, мондай экзамендерден дагы өткөндүн жолдорун табышыңыздар керек. Ал жолдор көчөдө сатылбайт, ал жолдор мектепте жок. Ал жолдорду ата-энебиз да билбеши мүмкүн. Мындай, бунун эксперттери бар. Ал эксперттерден үйрөнүш керек. Макул, анда психологко окушум керекпи деп 4 жыл, 5 жыл психологду окуганын кереги жок. Ушул эс ачкыч же ушуга окшогон тренингдер жандуу жолу ушул өзгөчө могу экспресс насаатчылык. Насаатчылык деген сиздин тренериңиз болом да, жашоодогу тренингиз болом. Тренериңиз эми мен сиздин жашооңузду жашабашым мүмкүн. Билем, бирок мен өзүмдүн жашоом бар, элдин жашоосу менен канча отзывдарды алам, аялдын психологиясын изилдегенмин, эркектин психологиясын изилдегенмин, андан сырткары кантип баягы жашайбыз, бул дүйнө кантип айланат, бул дүйнөдө ким эмне кылат,
Биз неге ушинтип эле жашай беребиз? Неге азыркы ойлонгонубузду ойлонобуз? Буну ким алып келген бизге? Эмне үчүн ушинтип эле ойлоно беребиз? Башка ой жокпу? Неге постоянно ошондой ойду ойлонобуз? И плюс ошондой ой ойлонгон үчүн ошол эле жашообуз кыла берет. А ойду кантип өзгөртөбүз? Эмне кылсак башкача ойлонобуз ошо сыяктуу. Ошого сиздердин бул насаатчылыктан көптөгөн нерсе алсаңыз болот. Азыр могул жерде номер калтырсаңыздар, насаатчылыкка терең маалымат беребиз. Бүт сурооңуздар бериңиз. Мындай айтыңыздар, мына короче, мен ушунча акча коюп атам. Мен бул акчадан эмнени алам деңиздер. Мен сиздерге айтам, ушул насаатчылыктан сиздер мындай серьезный кадам таштайсыздар. Анткени мен буну чогуу отуруп сүйлөшүп атканда аябай даана түшүндүрөм. Мындай мээңизге ачып куюп түшүндүрөм дагы, сиз аны түшүнгөндөн кийин итак эле сиз эчтеке кылбайсыз. Мээңиз өзү иштейт ужачы. Ошого адам баласында биринчи өтө маанилүү нерсе түшүнүү. Маанилүү канчалык аят хадис эмелер бар, макалдар бар. Алар аябай укмуш макалдар, бирок укмуш хадистер, бирок сиз түшүнбөсөңүз аны жөн угуп өтүп кетесиз. Мындай экен деп. Ал жерде терең кирген жоксуз. Именно бизде терең кирип туруп ошол нерсени байкайбыз. Бул жерде суроо болот. Эмне тема деп атат? Бул тема экспресс насаатчылык. Насаатчылык деген наставничество, ал деген сөз устаттык, шакирттик программа. 2,5-3 айдын ичинде мен сиздер менен ар жума жолугушам. Ар жума сонун техникаларды үйрөтөм дагы, прям жашооңузга колдоносуз. Мындай үйрөндүңүз, сабактан кийин сразу уже колдоносуз. Жолдошуңузга, келинчегиңизге, бала чакаңызга сразу баарына сразу колдонуп, жашооңуз моментально өзгөрөт. Моментально бакытты сезе баштайсыз, моментально баягы стресстерден чыгасыз, моментально адамдарды уже түшүнө баштайсыз. Ошол нерсени үйрөнүшүн эгер кааласаңыздар, насаатчылыкка, экспресс насаатчылыкка катышыңыздар. Бул серьезный, мисалычы, серьезный иштер, бул жашооңузду мындай серьезный өзгөртөсүз. Баягында тренинг экен, адамдар мынтип атыптыр, тигинтип атыптыр, көрсө мындай турбайбы? Эмес. Мен аларга да совет берем деп айтпайм, мен тапшырма берем деп айтам. Ошо сыяктуу. Ошого ким насаатчылыкка катышкысы келсе, азыр номер калтырыңыздар. Азыр сиздерге өзгөчө шанс болуп атат. Бир аздан жабылып, ошол насаатчылыкка катышкан дар менен баштайбыз. Могул жерде Жыпаргүл дейт, азаматсыз мен катышам, Кудай кааласа дейт. Жыпаргүл айым уже катышып атыптыр, уже башталыптыр бир айым. Бул жерде түз эфирден уже башталды. Башка кимдер катышса катышам деп жазыңыздар, номер калтырыңыздар, сиздерге азыр байланышат. Анан 3 айдын ичинде сиздерге риск мындай да. Макул ошончо акчаны жоготуп салдым. Мындай банкрот болот го, биз да канча нерсеге коротобуз, жакпай калат, дагы ыргытып беребиз мындай. Ошо сыяктуу эле ойлонуп катышсаңыздар, сиздин рискиңиздер эмне болот? Ошончо акча жоготкон болосуздар. Эми өмүрүңүздөрдө ошончо акча жоготкон болосуздар. Эми жөн эле болгон. Бирок ал акча жоголбойт да. Мен ошого айтып атпайм. Мен сизге мына бирөө айтат, мен эски видеоңузду өзүмөн өткөрүп көрүп бөлүшөм дейт. Адамдар менен да бөлүштүргөн азаматсыз. Мында караңыздар. Мен максат Муктаров, мен буну неге айтып атам? Менин дээримде ушундай бөлүшкүм келет да көп нерсеничи. Өзүмдүн ишимде да кетип атат. Ал жерде мен өзүм ишим токтоп калды деген нерсе жок. Ошо сыяктуу. Мен өзү мындай дээриме ушуну коюп туруп бир нерселерди үйрөнөм да, мисалы, үйрөнөм дагы, вау дейм да. Аяттан дейм, ушуну азыр могул жерде мына бирөө билип алса, жашоо моментально өзгөрөт. Кандай кылам дейм да, мынтип ошентип мисалы түз эфирге чыгып айтам, уже сиздер түз эфир кайсыл жеринде калган жоголуп кетет. Бир жерге коём, аны түшүнбөйсүздөр. Бирок мо насаатчылыкта өзүнчө группа ачылат, биз сиздер менен отзывдар болот, суроо жооп болот. Анан Zoom'дан тренинг өтөм. Тренинг өткөндө ар бири суроо берсе болот, жооп беребиз. Анан баары кетет дагы, анан эмне болот? Ошол Телеграмга сакталат, аны кайра көрүшөт. Андан сырткары маанилүүсү караңыздар. Насаатчылыкта сиздин жашооңуздун өзгөрүшү үчүн атайын мектепке окшогон расписание курулат. Ар жума суббота күнү саат ушунчада жолугабыз, бүттү. Азыр мындай карасаңыздар, бир ай өтүп кетти, 2 жыл өтүп кетти, эчтеке жок. Бир ай убакыт тез өтүп атты. Жок.
мындай серьезный, международный, мировой стандарттар менен жашаңыз келсе, дүйнөнү тааныгыңыз келсе, деги эле адамзатты билгиңиз келсе, анда ушул насаатчылык сизге өтө маанилүү. Мен анткени дүйнөдө иштейм. Мен командировкаларга барам. Ал жакта даже ошол жактан ачам дагы Дубайдан өткөндө, тренинг өткөндө как раз эме болуп калды. Дубайдан тренинг өттүм. Ал жерде көргөн нерселерди, ал жерден сабактар чыгарып сиздерге берем. Анан сиздер жөнөкөй эле жашооң. Айылдагы жашаганыңыздарды өнүгө бересиздер. Шаарда жашасаңыз да өнүгөсүз, чет өлкөдө, Кореяда жашайсызбы, Америкада жашайсызбы, Deutschland, Германияда жашайсызбы, айырмасы жок. Болгон жериңизде өнүгүү башталат. Бул өнүгүү сиздин билген мындай жакшы информация экен да, адамдар мындай экен деген нерсе эмес. Бул серьезный заниматься эткендер үчүн. Реально жашооңуздарды, уже жеке өнүгүүңүздөрдү, даже мындай кийим кече саламдашканды да мындай айланып чөйрөңүздү мындай караганда адамдар сиз мындай бир жерге келгениңизде бир мындай шеринелерге келесиз, тойлорго келесиз дегенде адамдар уже сизди байкап калат да. Бул уже что-то башкача болуп атат деген сыяктуу. Менин насаатчыга катышкан адамдар уже өздөрүнүн чөйрөсүндө башкача болуп калды. Не только өздөрүнүн жолдошуна таасир берди, кайнене кайнатасына таасир берди, бала чакасы башкача болуп атат. Бала чакасы мени таанып атат. Даже мындай дейт. Баласы айтат да, "Мо Жыпаргүл айым жазып коюңуздар, уже катышып атыптыр." Азаматсыз. Башка катышкандар болсо да номериңизди жазыңыздар, атыңыздарды айтам, азаматсыз деп айтам. Ким катышса азаматсыз. Анткени эмнеге азамат? Ал өзүн эле ойлогон жок. Бул адам өзүнү өнүктүрүү менен жолдошунун же келинчегини же бала чакасыны, анан туугандарынын, бир тууганда айылыны, шаарыны же кайсыл өлкөсүнү адам затына салым кошуп атат. Анткени өзү өзгөрүп атат. Кудайга миң мертөбө мен өзүм өзгөргөндөн кийин, өзүмдү өнүктүргөндөн кийин, менин бир туугандарым, айылдаштарым, ошо шаарым, менин мектептегилер же деги эле мени тааныгандар, алардын баарына таасир болду. Андан сырткары мен чет өлкөдө жашайм, Кытайда жашайм. Кытайлар мени тааныганда сен максат атыңги максат каяктан, Кыргызстандансың деп менин ошо сүйлөгөндөрүмдү, кылган бизнестеримди же мындай поведенияларымды, алар менен мамилемди көрүп, алар Кыргызстанды башкача таанып атат. Эгер мен өзүмдү өнүктүрбөсөм, шалапой болуп жүрө берсем, сөгүнүп, анан да каяктагы эле нерселерди сүйлөсөм, бирөөлөрдү ушактасам, анан өнүгүү боюнча вообще ишим жок болсо, эптеп эле бияктан бирдемке кылып товар жөнөтүп коюп эле жатып эле, бир үй алсам болду, анан бир машина алсам болду. Ошол болду да деп туруп барып эле да чай ичип эле, ушакташып эле жүрө берсем, бул нерсеге жетишмек эмесмин. Бул нерсеге жетиш үчүн сиздер жашооңуздарды осознанный, баамдап жашашыңыздар керек. Баамдаганыңыздарда көп нерсе ачылат. Баамдаганды билбейбиз көбүбүз. Мен да билчү эмесмин. Мен өзүм жашап жүргөндө ар дайым кыйнала бердим. Неге менде акча жок? Неге мен известный эмесмин? Неге менде үйүм бактылуу эмес? Неге ушундай туугандар менен түшүнүшө албайбыз? Неге карын катнаштарым жакшы эмес? Бул нерсени каяктан үйрөнөм деп аябай изилдедим. Коркконум айынан бирөөнү сыйлайт элем, мисалы, же мени мактасын деп ошондо иш кылат элем. Бул нерсе баягындай кандай десем, мындай өнүкпөгөн, же жакпаган, банани, жаман болсо кайра ошону кайталай бериз, ушундай. Ошол нерселерди өзгөрдүм. Кудайга миң мертебе шүгүр. Могул жерде Кудайым жашоодо устат бер деп сурагам, анан эле түз эфирге катыштым. Ыраазымын жашоодо устат. Мына Жыпаргүл айым 1974 деп жазыптыр. Устат сураптыр, Кудай түз эфирге чыгарыптыр. Мына катышып атат, номеринде калтырдым. Азаматсыз Жыпаргүл айым. Мен сизге ишенем, катышканда сиздин жашооңуз өзгөчө болот, башкача болот. Анан бул мындай эме ишенбегендер бар. Катышсак эмне болот эле, ким барып экен, бирөө катышпаган. Отзывдар карап чыгыңыздар. Анан менин партнерлорум бар. Алар да насаатчылыкка катышкандан кийин коуч болуп кетти. Бизнесин өнүктүрүп кетти. Үйдө бактылуу айым болуп калды. Же мындай чечкиндүү эркек болуп чыгып атат. Уже мындай үйдөгү иштерин өздөрү кылып атат. Максаттарын коюп, уже эркек болуп, акчаларды үйгө өздөрү алып келип атат деген сыяктуучу. Могул жерде Максат ага жеке сүйлөшсөк болобу дейт. Номер калтырыңыз, анан айтыңыз жеке сүйлөшүү. Маселеңизди айтсаңыз, ошого жараша биз эме кылабыз. Менеджер мага айтат, эмне боюнча жеке сүйлөшүү. Анан ошол сыяктуу, эми караңыздар. Бул кыскача эле түз эфир болуп атат, бирок эң маанилүүсү, маңызы мындай нерсе. Эгер сиз өзүңүздүн жашооңузду өзгөрткөнгө өзүңүз чечим чыгарсаңыз, анан бул экспресс насаатчылыкка катышсаңыз, анда мен да өзүмө жоопкерчилик алам сиз үчүн.
sizge kerekli eng maanilүү жашоодогу техникаларды айтам, түшүнүктүү кылып. Аны түшүнгөнүңүздө эле болду. Дальшесini өзүңүз автоматически кыласыз. Анткени сизде эмне бар? Азыр ошол техникаларды интернеттен көрсөңүз да, башка жактан уксаңыз да түшүнбөгөн үчүн адам жашоосуна кирбейт. Анткени түшүнбөгөндө, бул ойго келбегенде, сезимге келбей, сезим кыймыл аракетке бере албай калат. Ошон үчүн бир нерсени жакшы түшүнгөндө, ушундай турбайбы дегенде жолуну билип аласыз. Жолун билип кылгандан кийин, сразу результат чыккандан кийин, эмоцияга бергенден кийинчи, ушунчалык баягындай сезгенден кийин уже башкача отурасыз. Башкача сүйлөйсүз, уже курбулаштардын арасында уже өзгөчөлөнүп каласыз. Анан отурган жериңизде башкача ойлор менен ойлоносуз. Анан уже кийимиңиз таза, тамагыңыз жакшы, уже сүйлөгөндөрүңүз башкача. Мындай элдин алдысына сүйлөгөндө уже сизди бул көп китеп окуганбы, же эмне дейт, же бул бир жактан үйрөнүп атабы деген сыяктуу көп нерселер болот. Бир аз катып калды. Менин ушуга чейин көп кандай десем, насаатчылыкка катышкандардын көп результаттарынан байкаганым боюнча ушундай болгон. Мындай кылсак, азыр бир мүнөт. Могу зарядкага саап коеюн дедим эле. Кечиресиздер, бир аз эме болуп калды, катып калды. Ойдо не деди? Өйдөдөгү суроого жооп берип коесуз. Клара, кайра жазыңызчы. Клара, сиз эме кылдым, өйдө сурооңуз эмне эле, кайра жазып коюңуз, жооп берейин. Ошо кыскасы, бул экспресс насаатчылык азыр ачылды, группа чогулгандан кийин бүттү. Бул экспресс насаатчылык өзүнчө кетет. Анан бул бүткүчөйүн дагы бир группа ачылбайт. Ошого азыр шансыңыздар бар, жетишип калыңыздар. Макул эми кийин үйрөнөм. Кийин деле үйрөнсөңүз дагы жаңыдан баштайсыз. Лучше азыр баштап үйрөнүп алыңыз, уже жашооңузду башка уровеньден кыласыз. Мисалы мындай, азыр 3 айлык ушу 2,5-3 айлык насаатчылыкта ушундай жашооңуз бурулду, 30 градус бурулду да. 30 градус. 30 градус бурулгандан кийин убакыт өткөн сайын бул чоңоюп, арасы аябай чоң, башка жакка кетип каласыз. Өнүккөн абалга чыгасыз, башка бир состоянияга чыгасыз. Ошого азыр баштаган адамдар кийин баштаганга караганда эрте баштаган болот. Шансыңыз келди, түз эфирден мени көрдүңүз. Шанс келгенде жетишип калган адамдар көпчүлүк эргелешет. Анан кийин мындайча деген эмелер ошол эле. Не дейт? 200 миң төлөнүп окуу башталды эле го, эмне болду деп результат барбы? Клара, 200 миңден көп результат болду. Алар 1 жылдык насаатчылыкка катышканда, 1 жылдык. Алардан аябай көп эме болду, результат болду. Коуч болуп кеткендер болду, бизнесин өнүктүргөндөр болду. Бир бала бар, 1 жылдык, ошо 1 жылдан кийин өзү Москвада зубной болуп, өзү ишке иштейт эле. Анан ал жигит бүт техникалар колдонду, баягы жерди өзү алды. Анан өзү иштей баштады, уже арендасы өзүнүкү, өзү иштейт. Ошол. Андан кийин 2 жумушчу алды. Ал кушетка койду, 2 жумушчу иштетет азыр. Ал баланын акыркы жолу Москвага барганда, канча бардым эле, бир 2-3 ай мурда бардым эле, ал айтты мага, мен азыр иштебесем, жөн эле турсам, мага 300 миң рубль келет дейт айына, иштебесе уже. Бул бала 1 жылдык насаатчылыкка катышкан бала. Үй бүлөсүн оңдоду, атасына машина алып берди, дагы азыр квартира алып атат, ошо сыяктуу. Мо 2400-дө биринчи башталганда ошондой болчу. Ошо 1 жылдык насаатчылык. Андан кийин 5000ге чыкты, кийинки группа чогулду. Азыр 5000 кымбат андай дегендерге, ошол кыскача үйрөнөм дегендерге биз бул акчаларды түшүрдүк. Ошол арзан болсун деген адамдарга өзгөчө, еще быстрый көрөйүн же бир карап көрөйүн дегендерге экспресс насаатчылыкты ошолорго чыгардык. Алардын акысы $1000. 2,5 ай, 3 ай ичинде ушул $1000 сыгып туруп, ичинен 10 эсе, 20 эсе көп нерсе ала аласыздар. Ошого ким даяр болсо, ошол адамдарга мен даярмын, жоопкерчилик алып, жашоолорун өзгөрткөнгө жаңы техника, жаңы энергиялар менен бөлүшөм. Өзүмдүн жаңылыктарым менен де бөлүшөм. Определенный жаңылыктарды түз эфирге чыгып айта бербейм. Ал жерде определенный техникалар бар, аны түз эфирлерде айта албайм, анткени аны даже түшүнбөйсүздөр түз эфир. Анча мындай ачып бериш керек да, детально кылып, жөн айтып койсом сөз болуп өтүп кетет. Тигилер уже түшүнөт. Ошого ким экспресс насаатчылыкка катышып келсе, номер калтырыңыз. Бүгүн жазылсаңыздар, жакында болот. Могул жерде Бекзат деген бирөө бар. Кошсоңуздар болот.
Mına могул жерде 1 жылдык насаатчылыгым $5000. Бирок экспресс насаатчылык $1000. 2,5 ай, 2 жума бонус 3 ай ошо менен. Бонус менен 3 айда компактный ар жума жолугушам бул жердечи. Анан техникаларды айтам, ошол техникаларды колдонсоңуздар интенсивный чыгарасыздар. Көп жашооңуздар өзгөрткөнгө. Окей, бирөөнү коштум, кошулса жооп берейин. Андан сырткаркы суроолоруңуздар болсо, бериңиздер. Просто бул жерде мындай. Биринчиден, жашооңузду өзгөрткөндү каалайсызбы? Бул ошол. Өзгөрткөндү каалабайм деген адам итагеле биякта турган деле кереги жок. Жашоосун өзгөрткүсү келбеген адамдар бул тренинг алар үчүн эмес. Дагы бул тренинг ким үчүн эмес? Бул тренинг дегеле мындай жашоону түшүнбөгөн адам, жөн бир жерде иштеп эле эптеп айлыгын алып эле үйгө келип уруш талаш болуп, жашоо ушундай экен да, ушуну кабыл керек экен деп баягы ошол эле адамдар менен жолугуп, ошол эле адамдар менен, ошол ушактар менен эле сүйлөшкөн, ошондой жакшы, ошондой жашагандар үчүн эмес да бул тренинг. Жана могул жерде бирөө жазды, кредит алып окусак болобу? Мен совет бербейм. Ким кааласа, каалоосун күчтөндүрсө, ушул жума аябай каалоосу күчтүү болгондо сөзсүз адамга акча келет. Анткени бир нерсени адам каалаганда, ал нерсе эгер акча менен алына турган болсо, Кудай акча жиберет ага. Ошол сыяктуу. Могул жерде саламатсызбы ага, эс ачкынтып калдым, кайра кантип үйрөнсөм болот? Кайра клубка келсеңиз үйрөнөсүз, эс ачык клубуна акысыз болот, болбосо кайра катышыңыз. Ошол сыяктуу. Эс ачкыч деген техниканы экспресс насаатчылыкка катышкандарга, полностью төлөм аткаргандарга бекер үйрөтөбүз. Эс ачкыч техникасыны полный төлөгөндөргө бекер үйрөтөбүз. Бөлүп төлөйм дегендер вариант бар, анча номер калтырыңыздар, бөлүп төлөгөндөргө биздин консультанттар айтат. Эгер дегеле акчаңыз жок болсо, бирок сиздин компактный үйрөнүшүңүз үчүн баягындай акчаны проблема кылып, мындай серьезный үйрөнүп, бир убакта чыгып кетишиңиз үчүн толук төлөгөнүңүз аябай сизге жардам берет. Анткени насаатчылыкка толук төлөгөндөрдүн результаттары аябай жакшы болуп атат. Бөлүп төлөгөндөргө мындай, мен со стороны карасам жакшы болбой атат. Мен да түшүнбөдүм, эмнеге андай болуп ататчы. Именно бөлүп төлөгөндөргө мындай результаттары белки толук төлөгөндөргө караганда жакшы эмес да. Бул ушундай нерсе түшүнбөдүм да. Ошол сыяктуу. Эс ачкыч плюс деген бар. Эс ачкыч плюс бекер эмес. Эс ачкыч плюс бир күн болот. Эс ачкыч плюс 5000. Итагеле эс ачкычка катышкандар кирет. Эс ачкыч плюска эс ачкычка катышпагандар кире албайт. Могул жерде эс ачкычка катышкандар дейт да. Итагеле сиз катышканыңыз үчүн эс ачкыч плюска катышасыз да. Эс ачкычка катышпасаңыз, анда плюска катыша албайсыз да. Анткени түшүнбөйсүз. Эс ачкыч плюс интенсивный чыгаруу деген сөз да. Ошондой анда мен азыр бир аз убакыт аз болуп калды биякта. Буюрса сиздердин азыр номер калтырыңыздар, бул түз эфирден кийин да сактап коем. Анан маанилүү акыркы бир техника айтып кетейин сиздерге. Чтобы бул түз эфирден да сиздер бир пайдаланып калыңыздар, жөндөн жөн убактыңызды короткон болбоңуздар. Бул жерде мен техника айтып кетейин. Кандай техника? Бүгүн стористи караңыздар, баарыңыздар сторисимди карап чыгыңыздар. Ошо техниканы жаздым. Караңыздар, мындай деп жазылган да ал жердечи. Көз көрөт, ме уютат. Уютат деген сөз мындайча айтканда аны обработка кылат. Анан сүттү алганда уютсаңыздар айран болуп атпайбы? Значит, айран жасаш үчүн сиздер сүт, анан не кыласыз? Закваска деп коет, мында уютку коесуздар, мындай. Уютку койгоңузда ал сүт не болуп калат? Сүт айран болуп калат. Анан башка нерсе койсоңуз башкача эме болот. Мисалы, айранды кылыш үчүн сүткө уютку койсоңуз айран болот. Эми караңыздар, көздөн кирген нерсе ме алат дагы, сүттө мындайча сүт кирди, ме алат дагы аны ысытып туруп, эмесини уюткусун коюп туруп, мурдагы темалардын ал жерде уютуп айран кылат. Мындайча айтканда, көз көргөн нерсени ме уютат деген нерсе, сиздер көзүңүздөн жакшы нерселерди киргизсеңиз, мисалы эле бүгүн түз эфирди көрүп атасыздар, кулагыңыз угуп атат, көзүңүз көрүп атат. Бул көргөн информациялардан азыр мээде бир нерсе пайда болот. Жашоомду өнүктүрүшүм, өзүм жоопкерчилик алышым керек экен да. Мени эч ким келип, мага келип, колумдан жетелеп, жүр сени байытайын, жүр сени ийгиликтүү кылайын, жүр сени бактылуу кылайын деп эч ким айтпайт экен. Даже Кудай андай кылбайт экен. Анткени Кудай дагы
өзгөргөндү өзгөртөм дейт. Ал не деген сөз? Кудайга сиз решение беришиңиз керек, мен болду өзгөрөм деп чечим чыгарышыңыз керек. Ошондо гана Кудай сизге өзгөрүүнү алып келет. А Кудайдын өз сөзү менен ушинтип атса, анда адамды адам өзгөртө албайт, тем более адамды адам менен иши жок. Бирок ушундай себептер менен, насаатчылык менен эгер решение берип, буга катышам деп бүгүн кагаз жаздыңыз, ушул менен уктасаңыз, эртең түшүңүзгө киреби же эртең бирдемке болуп ошону карасаңыз, анан бул нерседе уже насаатчылыкка катышканга мүмкүнчүлүк пайда болот. Бир жерден какой-то акча келиши мүмкүн, досуңуз айтышы мүмкүн, кызыгууңуз башталат, бир нерсе болот. Бирок сиз кантип катышмак элем, акчам жок да, акчасы барлар катышат, же бирден мындай, кандай десем, серьезный адам эмессиз да. Сиз жашооңузга вообще жоопкерчилик алган жоксуз. Мындай болот деген, мындай ойгонуңуз да, сиз ойгонуңуз, тем более муну эркек кишилер жазып атат. Мындай эркек кишилер мындай реально ойгонуңуздар. Аял киши болсо сиз да ойгонуңуз. Жашооңуз кандай өтүп атат? Неге мынтип эле жүрө бересиз? Мындай бир ойгонбойсузбу, мындай бир турбайсызбы, бирөө ойготпойбу мындай? Мындай же мени ойготоюн азыр мындай. Ойгонуңуз мындай жашооңузга мындай келиңиз. Кантип жашап атасыз үйдө? Неге проблемаңыз бар? Неге кыйналасыз? Неге нааразы болосуз? Түшүнүңүздөрбү? Эмнеге ушинтип жашап атасыз? Сизге суроо. Ушинтип жашаганыңыз өзүңүздүн выборыңыз. Сиз ушинтип жашаганга өзүңүз чечим чыгардыңыз. Азыркы жашооңузга өзүңүз чечим чыгардыңыз. Башка эч ким эчтекесе кылган кереги кылбады. Кааласаңыз туруп кете аласыз, кааласаңыз үйүңүздү тазалайсыз, кааласаңыз кийимиңизди үтүктөп кие аласыз, кааласаңыз бир кишиге барып сүйлөшө аласыз, кааласаңыз ушул насаатчылыкка катыша аласыз. Сизде азыр чечим жок. Жөн эле банани эртең менен туруп келип, кандай болуп да жетпейт да, жашоо ушундай. Бир нерсе акчага такалат экен да, эми адамдар ушундай болуп кетти, бүт баары акылдуу болуп кетти. Интернетти карасаң мындай болуп атат, тигиндей болуп атат. Oh my goodness. Come on. Коюңуздар мындай жашоону. Мындай болбойт. Мындай жашоо ушул менен өмүрүбүз өтүп кетет. Өмүрүбүз неге өтсүн мынтип? Бизди Кудай колубузду байлап койдубу? Эмне кылды? Көзүбүздү жумуп койду, көзүбүздү ача албай атабыз, көрө албай иштей албай атабызбы? Жок. Кулагыбыз бүтүп калдыбы? Туңуп калдыбы? Сөз укпай атабызбы? Ошол сыяктуу могул жерде такыр эле проблема жок болуп калат. Проблема сиз айтканыңыз үчүн проблема. Проблема эмес. Бул тренировка жашоодогу. Ар бир тренировкадан өтүшүңүз керек жогорку даражага чыгыш үчүн. Азыр проблема болуп калабы мындай, проблема жок болуп калат. Анда проблема жок болуш үчүн сиздин 1 сом көбүрөөк табайын деген ниетиңиз болбош керек. Бир. Бактылуу жашайын деген ниетиңиз болбош керек. Чачыңды кырктырайын деген ниетиңиз болбош керек. Даже чачыңызды кырктырам десеңиз да, барып кыркып аткан киши туура эмес алып койсо, ал жерде проблема башталды. Бул өзү проблема эмес, бул маселелерди чечүү. Сиз майып адам эмессиз. Сиз мындай башыңыз иштебей калган бир адам эмес. Булар проблема эмес. Кудай сизге эмне атайын кыйнайын деп атабы? Жок, андай жок. Сиз өнүгөйүн деп атасыз. Өнүгүш үчүн тепкичтен жогору чыгыш үчүн бутуңузга күч келет да. Бутуңузга күч келсе, бутума күч келип атат, проблема дейсизби? Мындай жашоону мындай башкача караңыз. Эгер бул нерсени түшүнбөсөңүз, итак эле ушинтип жазып атасыз. Итак эле жөнөкөй адам, итак эле банани адамсыз. Итак эле баягы койчуман таягы деп эле жашап атасыз. Хотя сиздин мээңиз ушунчалык укмуш нерсе, фантастика. Бул сонун бир робот, Кудайдын жасаган нерсеси. Мээси, көзү, кулагы, түшүнгөнү, буту барып эмекан, колунан кармаган бир нерсе жасаган. Монда бир брошюра чыгарыңыз, ичине бирдемкелер жазыңыз мындай, барып машина алыңыз, мындай телефон алдыңыз, наушник менен бирөө менен сүйлөшүңүз, компьютер алып ишиңизди бүтүрүңүз, мисалы, дагы эмне, калькулятор алып акчаларыңызды эсептеңиз мындай. Анан мисалы, спикер аласызбы, мындай маус алыңыз, мисалы, жашоо компьютерди жакшы колдонуңуз. Биягында дагы эмне бар? Мындай телефон алыңыз, телефонуңузду үстүнө коюп туруп, бул бир нерсе иш кылыңыз. Мындай көп нерсе турат. Мына салфетка алып туруп, мындай чай ичсеңиз, оозуңузду ачыңыз, мындай жакшы нерсе, мындай чай алып отуруп ичиңиз. Ичкенде неге ичип атасыз? Бул сизге дагы чаңкаганыңыз эмне кылыш керек? Суусаганыңызды кайтарып туруп, бул мындай сүйлөтүп алыш керек сизди. Бүт кылган нерсеңиз бир прогресске болуш керек, бир өнүгүү болсун, бир мындай чыгыңыз, өзүңүздү эптей албай жүрүп, бул бечаралыктан чыгыңыз. Бечаралыктан чыгыңыз, бечаралык бул оору. Мага жетпей атат, мага жардам берди, бул жардам берди. Эч кимге муктаж болбоңуз, бир эле Кудайга муктаж болуңуз. Адамдан күтпөңүз, Кудайдан күтүңүз. Бирок адамды себеп кылып алып келген адамга рахмат айтыңыз. Ага рахмат айта албай
алсаңыз Кудайга рахмат айта албайсыз. Бул дүйнөдө адамга рахмат айта алган, Кудайга рахмат айтылат деген сөз. Ита келе Кудай рахматыңызды через адамдар аркылуу алат. Билим алууда кантип ошол нерсени түшүнүк үчүн кантип мээңди ачамын дейт. Мээңизди ачыш үчүн ушундай тренингге катышыңыз керек. Бир нерсени түшүнүшүңүз керек, каалооңуз болуш керек. Мен мындан кийин өзгөрөм дешиңиз керек. Анан мектеп, университеттеги сабактар бул сизди өзгөртпөйт. Мен окудум. Мен не только Кыргызстанда окудум. Мен Германияда, Америкада окудум. Бул жерлерде канча өлкөлөрдө жашадым. Германияда жашадым, Америкада, Россияда, Турцияда, Кытайда жашап атам. Башка өлкөлөрдү кыдырдым. Азыр бизнес кылып атам, международный. Товар жөнөтөм Россияга, Турцияга, Германияга, Америкага. Эми ушул ишти кылып атам, ушул иштин жанында менин призваниям ошо коучинг, билген техникаларымды сиздерге үйрөтөм. А бирок билген техникамды сизге бекер үйрөтпөйм. Бекер эч ким бекерди жамандап эме кылат, бекер нерсе мага кереги жок. Мен түз эфирден канчалаган бекер нерсени берем, бирок серьезно заниматься эткендерге мен эс ачкычтан, серьезно заниматься этем дегенде насаачылыктан берем. Анткени мен да түшүндүм, сууну синген жерге куй. Эгер сиз асфальт болсоңуз, мен сизге суу куя албайм. Кечиресиз, асфальтка суу сиңбейт. Асфальтка мен суу сиңдирем деп, мен жаратылышка каршы келбейм. Асфальтка суу сиңбейт. Эгер сиз асфальт болсоңуз, билиңиз сизге суу сиңбейт. Сизге миллион суу койсун, миллион почвалар берсин, миллион гүл эксин, ал жерден гүл өспөйт. Асфальттан гүл өспөйт, асфальтка суу сиңбейт. Сиз борпоң, топурак болуңуз, информация алганга ачык болуңуз, бир нерсени үйрөнгөнгө ачык болсоңуз, анан суу сиңет. Ошол суу сиңген жерге Максат Муктаров суу куят. Максат Муктаров асфальтка куйгусу келбейт. Анткени асфальтта суу сиңбейт. Сиңбеген жерге мен ушул убакка чейин көп куйдум. Мен башым иштебейт экен ушул убакка чейин. Сиңбеген жерге эле суу куя берет элем. Кудайга шүгүр, менин да башым иштеп калды. Эми сиңген жерге суу куям. Ким сиңген деген сөз, ушу насаачылыкка катышсаңыздар, акча берсе, бул адам үйрөнөм деп келди. Бул адам, бул борпоң, топурак бул. Буга суу куйсаң сиңет. Сиңген үчүн ал жерден гүл өсүп чыгат, дарак өсүп чыгат, дарбыз өсүп чыгат, ал жерден мөмө жемиш өсүп чыгат. Сиңбеген жерден өспөйт ал жер. Нааразы болуп отура берет. Кечке быкшып үйүндө эле бирөөнү жамандап отура берет. Эркектер тем более хуже, мынтип жамандап айткан иши. Аял болуп кеткен. Аялдар дагы айтат, бул өзүнү түшүнбөйт. Жашоосун түшүнбөйт. Келип эле бирөөгө хейтер болуп жаза берет. Ал жаза берсин. Анын иши ошол. Мен андай адамдар менен жашагым келбейт, ал адамдарга түшүндүргүм да келбейт. Анткени мени тааныган, мени жаңы тааныган, мени эми тааный турган, каалаган адамдар бар. Менин жылдызым келишкен адамдар бар. Мен ошол адамдарды издеп жүрөм. Ошол адам эгер сиз болсоңуз, анда насаачылыкка күтөм. Мен Максат Муктаров ушул нерсеге жоопкерчилик алам. Сиздин 2,5-3 ай ичинде жашооңузду, уже направленияңызды бургандыга жооп бере алам. Уже определенный убакыт өткөндөн кийин, сиз ал нерсени колдонгондон кийин уже башкача жашоо болуп калат, сезимдер ойгонот. Баягы өлүп калган сезимдер ойгонгондо сиз жашоону башка көз менен карап каласыз. Уже жашоодон наслаждение ала баштайсыз. Кудайга шүгүр, мен жашоодон наслаждение алып атам. Постоянно bir проблема деп, сиздин түшүнгөн проблема чыгат, мен аны проблема дебейм, аны мен тренировка дейм. Вау, мына тренировка келди, эмне болду? Банкрот болду. Мен акча кетти. Значит, ал жерден кантип чыгышым керек? Чыккандан кийин кийинки эмеде көбүрөөк акча менен кирем, уже ал жерде жыгылбайм, ал жерден көбүрөөк акча табам. Вау, үйдө бир чыр-чатак чыкты, буну кантип чечем? Балам бирдемкени сурап атат, аны чече албай атам, эмне кылышым керек? Партнерлор кандай? Мына түз эфирге чыктым, бирөө какой-то бир нефтема суроо берди. Кантип жооп беришим керек деген сыяктуу. Ошол сыяктуу. Могул жерде агай бир сабакка катышууга аябай кызыгам, сатып алам, 1-2 көргөндөн эле таштап коем дейт. Сиз биринчи жашооңузду мындай сорттой албайсыз. Могу лидер Бегимай дейт. Сиз бир сабакка катышканда, ал жерде сиз эмне үчүн ошол сабакка катышасыз? Бул нерсе эмне алып кетет? Кээ бирки адамдар жөн эле сабакка катышсам жашоом өзгөрүп кетет дейт. Андай нерсе эмес. Ошон үчүн наставничество деген сөз бул сизди машыктырат, тренировка кылат. Бул жерде китеп эмес, окуп коюп, ушундай экен өтүп кетпейсиз. Жолугасыздар. Анан бул жерде единомышленниктер болот. Сиздер менен классташтарыңыздар болот. Бул классташтардын өздөрүнүн опыттары болот. Өздөрү сүйлөп берет. Бирөөсү бай. Биздин баягы классташтын арасында байлар дагы бар да, бизнесмендер бар. Алар сүйлөгөндө наркылар таасирленет. Сиз ошол кругка киресиз. Круг өзгөртөт сизди. Ал кругдун ичинде баары, акчасы болгону да, акчасы болбогону да, байы да, кедейи да, ортосу да, баары эмне жашоого умтулган, машыккан адамдар ошол кругка киресиз. Ошону кантип тандайм мен? Азыр бекер кылсам, баары жөнөкөй нефтем адамдар келет, ал жерде
naarazı bolup эме болуп отура берет. Алардын кереги жок. Алар неге мен, алардын не кызыгым бар мен аларды? Алар өздөрү үмүтпөсө, алар Кудай өзгөртпөйт. Кудай өзүнүн сөзүн айткан, өзгөргөндө өзгөртөм. Сиз решение кылбасаңыз, бир жоопкерчилик албасаңыз, нааразы болуп, Кудайдын берген ушул жолдошу берди, бекер берди, туурабы? Ошо сыяктуу могул жерде Чыңгыз Жапаров менен чогуу иштесеңиздерби? Азыркы убакта да жок, Чыңгыз Жапаров менен иштешпейм. Аны менен контрагыбыз 2023-дун аягында бүткөн, ал өзүн чекет атат. Ким Чыңгыз Жапаров менен иштесе өзүгө кайрылыңыздар. Максат Муктаров Чыңгыз Жапаров менен иштебейт. Иштешпейт азыр. Ал өзүн чекеткен. Бир жаман ой кантип жокса, эс ачкыч менен жок кылыңыз. Агай кеңеш бериңизчи. Биз Бишкекке көчүп кетейин деп жатабыз. Жумушубуз, квартирабыз жок. Бурун не дейт, бирок ниет кылып кетип жатабыз. Бирок мен коркуу сезим болуп атат. Бишкекке көчүп келип решение чыгарсаңыздар, ичиңизден чыкса, бара бериңиз, коркпоңуз, кереги жок. Любой Бишкекке көчүп келген адам 10 жыл, 20 жыл мурда болобу, 10 жыл мурда, 5 жыл мурда, 2 ай мурда болобу, эч качан ачкалыктан өлгөн жок. Бир. Азыр биздин да насаатчылыкка катышкан как раз айылда жашайт эле. Жалал Абадтын бир жеринде Бишкекке көчүп келди. Насаатчылыкка катышкандан кийин ойлорун өзгөртүп ошо сыяктуу. Квартира 45 миң экен, хоть 60 миң болсун, хоть 100 миң болсун, сиз ал жака барганда ал жерди түшүнөсүз, анан сиз дагы ошончо эле акча табасыз. Окей, анда телефонум уже эме болуп атат, зарядкасы бүтүп атат, өчүп калбасын, өчүп калаардан мурда мен сактап коем. Баарыңыздарды мен Максат Муктаров аябай жакшы көрөм. Аябай сыйлайм, баалайм. Менин хейтерлеримди да жакшы көрөм. Аларга просто убакыт келе элек. Убакыт келгенде ал хейтерлер өздөрүнүн сөзүнөн уялып калат, өзүнө уят. Мага эмне? Мен кете берем да, мен ит үрө берет, кербен жүрө берет. Менин ишим жок. Мен өзүм иштерим бар биякта. Мен өнүгөйүн деп атам, дүйнөгө чыгып атам, бизнес кылып атам. Мен бирөө менин не ишим болсун алардын? Алар менен отура турган убактым да жок. Просто мен отзывдар карайм, элдин түшүнүгүн билиш үчүн. Анан көбүрөөк отзывдарга карата элдин түшүнүгү мындай болуп атыптыр деп ошондой отзыв алам. Ошон үчүн мага информация керек. Болбосо өзүмдүн чоң максаттарым бар, Кудайга шүгүр. Партнерлорум менен иштеп атам, офистер ачылып атат, жаңы тренингдер кошулуп атат. Мындан кийин дагы чоң тренингдер болот, башкача техникалар болот, продукциялар чыгып атат. Ар түрдүү раатчылык дептер, могу англисче сүйлөтүп турган продукциялар бар. Кааласаңыздар алыңыздар. Анда эмесе сиздер менен болгон мен Максат Муктаров, эл аралык коуч, бизнесмен, инвестор. Азыркы тапта Гуанчжоудомун. Буюрса жакында да балким Кыргызстанга барып калам, ниетибиз бар. Сиздер менен жолукканыма аябай кубанычтамын. Анда сөзсүз насаатчылыкка катышыңыздар, номер калтырыңыздар, жөн эле номер калтырып, акчаңыз жок болсо да до конца туруңуздар. Ошол башталган күнгө чейин бир жактан акча келет. Бир жактан акча келет. Иншаллах буюрса сиз насаатчылыкка катышасыз, жашооңузду өзгөртөсүз деп ишенем. Бул мен Максат Муктаров. Жаштырыңыздар.